Бишкекте мурдагы мамлекеттик бала бакчага караштуу 2 кабаттуу имарат ыктыярдуу түрдө мамлекетке кайтарылды. Буга чейин УКМК тарабынан Тыныстанов көчөсүндө жайгашкан Ак кеме бала бакчасынын ашканасы жана кир жуучу жайы болгон аянты 314 чарчы метрди түзгөн социалдык багыттагы мүлк мамлекеттик менчиктен мыйзамсыз чыгарылганы аныкталган. Тактап айтканда 1995-жылы 1-май райондук администрациясынын мурдагы кызмат адамы ошол кездеги нормаларды жана жоболорду бузуу менен аталган 2 кабаттуу имаратты мыйзамсыз менчиктештирди. Түшүндүрүү иш-чараларынын негизинде ал объектке ээлик кылуунун укукка жатпагандыгын түшүнүп, өз ыктыяры менен кафе катары пайдаланып келген 2 кабаттуу имаратты жанаша жаткан жер тилкеси менен мамлекетке өткөрдү. Имарат мындан ары максаттуу пайдалануу үчүн Бишкек шаардык мэриясынын балансына берилди.